JRT көлемдер боюнча маселе. Бул дагы чындыгы JRT цоммон суроолорунун тибине кирип кетет. Жогорудагы сүрөттө туура цилиндр формасындагы сырдын модели берилиптир. Ал сырдын массасы 4 грамм болгон бөлүгүн кесип алышты. Массасы 4 грамм болгон бөлүгүн. Эгерде ал бөлүктүн бурчу 30 градуска барабар болсо, бүтүн сырдын массасы канчага барабар дейт? Бул суроону чыгарыш абдан жеңил. Биз эмнени билебиз? Бул цилиндр жалпы айланганда 360 градус экенин билебиз. Демек 360 градуста анан 30 градуста. 30 градус болгонун кескенде массасы 4 грамм болуптур. 30 градуста 4 грамм болсо 360'da канча деп туруп кайчылаш көбөйтсөк 30x барабар 4 көбөйтүү 360 болот. Анда x барабар 4 көбөйтүү 360 бөлүнгөн 30. Нолдор жоюлуп кетсе эмне калат? 4 көбөйтүү 36 бөлүнгөн 3 калат. 36'ны 3'ке bölsek 12, biyakta 1 kalat demek 48 degen san kalat eken. Tuğra cevabı G variantı. Sorun dağı bir ret okup koyalı. Bütün sırdın massası kançağa barabar. Bütün sırdakı 48'ge barabar. Cevabını da karap koyalı. Tuğra cevabı G.